Кыска окуя. Ушундай хутбаны, баянды уккандан кийин бир бенде айтыптыр: «Кудайым буюрса», биз көп айтып калат, «Кудай буюрса», «Кудайым буюрса, эртеңен баштап тобо кылам», — дептир. «Кудайым буюрса, эртеңен баштап мен да тобо кылам, тамеки тартпайм, насыбай чекпеймин, арак ичпеймин, зына кылбаймын. Эртеңен баштап атамды сыйлаймын, энемдин тамагын өбөп, кызматын кылам. Эртеңен баштап паракор болбоймун, эртеңен баштап башка взятка алмаймын, эртеңен баштап бюджеттен уурдабаймын», — деп, кечинде уктап, эртеси турбай өлүп калыптыр. Аңгеме ошо менен бүтүптүр. Бүгүн денеңде жаның бар экен, акылың жайында экен, бүгүнкү тобоңду, истигфарды эртеге калтырба. Эртең эмне болоруңду билбейсиң. Балким, бир көз ирмектен кийин эмне болорубузду билбейбиз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Кулли ибн адам хаттаун ва хайрул хаттаина таввабун». Баардык адам баласы ката кылуучу, ката кылгандардын эң жакшысы катасын мойнуна алып, тобо кылгандар, дейт пайгамбар. «Аттаибу миназ-замби каман ла занба лах». Күнөөдөн тобо кылган адам эч күнөөсү жок адам сыяктуу, дейт.